Кап чыгыңыз жукары баратабы? Мында сиз жалгыз эмессиз. Бул төрт азык-түлүктүн баасы укмуштуудай асман чапчып кетти. Биринчиден орозо айы келе жатат. Андыктан Түркияда салттуу Рамазан пидеси дасторконго коюлат. Бирок ундун баасы өсүп, инфляция да жогору болгондуктан, сиз азыр былтыркыга караганда ошол эле акчага бул нандардын жарымын гана ала аласыз. Кийинкиси Нигерия, ал жакта күрүч негизги азыкты түзөт. Бирок азыр сиз акчаңызга мурдагынын жарымынан бир аз көбүрөгүн гана сатып ала аласыз. Күйүүчү май кымбаттап, валютанын наркынын төмөндөшү күрүчтүн баасын өстүрүп жиберген. Эми адамдар малга берилчү же ыргытылчу күрүчтү сатып алышууда. Аргентина ири бодо мал чарбасы менен белгилүү, бирок айрым аргентиналыктар өздөрү өндүргөн эттен сатып ала алышпайт. Бул узакка созулган экономикалык каатчылыктан улам сиз акчаңызга мал этинин 3-тен 1 бөлүгүн гана сатып ала аласыз дегенди билдирет. Демек көпчүлүктүн дасторконунан стейк жоголот. Испания дүйнө жүзү боюнча колдонулган зайтун майынын дээрлик жарымын өндүрөт. Бирок кургак аба ырайы түшүмдү зыянга учуратты. Бул дегени быйыл ошол эле акчага былтыркынын 60% гана ала аласыз. Дүйнөдө бааларды өстүргөн көптөгөн себептер бар. Ал эми алар климаттын өзгөрүшү жана жеткирүү чынжырынын көйгөйлөрү менен айкалышканда керектөөчүлөрдүн капчыгына оор тиет.